Жалал-Абадтагы Борбордук базар күйүп кетти. Жалал-Абад шаарында Борбордук базар өртөнүп, 1344 чарчы метр соода аймагы күйүп кетти. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин жергиликтүү башкармалыгынын маалыматына караганда, тилсиз жоо 13 апрелге караган түнү саат 2ге жакын башталган. Аталган базарда негизинен азык-түлүк сатылчу. Өрткө каршы кызмат Экотех инспекция 2 күн мурда базарда рейд өткөрүп, өрт коопсуздугунун эрежелери сакталбай турганын аныктаган. Базар жетекчилигине эскертүү берилген болчу. Altın bazar değil, büyük tutucu. Yakında var.